Жаштар борборунун ачылышына айрыкча балдардын кубанычтары чоң болду. Юрик айылында көп улуттуу калк жашайт. Жаштардын башын бириктирүүдө аталган борбордо ачылган түрдүү спорттук оюндар, тилди, тигүүчүлүктү үйрөткөн иримдер чоң салым кошоруна шек жок. Активисттердин демилгесин жергиликтүү бийлик да колдоп, айылдагы маданият үйүнөн орун беришкен. Мындан аркысын биз көзөмөлгө алабыз, айыл өкмөт дагы көзөмөлгө алат. Кандай бир биз тараптан жардамдар керек болсо биз жардам берүүгө даярбыз. Мындан аркысы өнүгүүсүнө буга клубтун жөн эле бош турбай иштеп турганы биз үчүн эң маанилүү. Ата-энелер менен өспүрүмдөрдү кубанычка бөлөгөн балдарды жана өспүрүмдөрдү өстүрүү борборунун уюштуруу демилгесинин автору 17 жыл мектепте иштеген тажрыйбалуу педагог, жергиликтүү балдардын зарылчылыгын тереңинен түшүнгөн социалдык мугалим Азиз Зарлыков болуптур. Ушул Юровка мектебинин директору болуп иштеп келген. Азыркы күндө социалдык жактан мугалим болуп иштеп атат. Ошонун негизинде иш алып баратат. Бул баягы директор болуп иштеп жүрүп өзү көргөн. Азыр социалдык мугалим болгондугуна байланыштуу ушул иш-чараны баягы уюштуруп балдарга бир борбор болсун деп иш алып баратканына биз ыраазычылык билдиребиз. Вы будете ходить в этот центр? Да, будем ходить. А какие кружки, на какие кружки хотите? Борьба языка. Борьба и английский. Танцы и спортстекинг. Как вы думаете, вот у вас было раньше такое что-нибудь такое развивающее в себе? Нет, это первый раз. Демилгечинин айтуусунда улам көп улуттуу калк жашаган жаштар арасында мектеп сыртында дин боюнча улуттар арасындагы келишпестер тез болуп, балдар үчүн ушундай борборду ачуунун зарылдыгы келип чыккан. Поэтому я знаю проблемы изнутри. Ошондуктан мен келишпестиктердин ичинен билем. Бул маселе акыркы убакта курч турду. Өспүрүмдөр үчүн атайын иримдер, спорттук иш-чаралар болбогондуктан окуучулар мектептен кийин өздөрү менен өздөрү балдар үчүн ушундай борборду ачуу зарылдыгы бар эле. Менин бул сунушумду райондук бийлик, айыл аксакалдары, мугалимдер, молдолор, ата-энелер колдошуп ушул борборду ачтык. Борбор буйруса балдардын келечеги үчүн мыкты мектеп болот. Спортстеги негизи убакытка каршы иштейт. Бул атайын өз убактысына колду кой бергенде убакыт кетет, токтоткондо токтойт. Борбордо эркин күрөш, шахмат, шашки, бокс, англис тилин, корей тилин окутуу, кыздар үчүн тигүүнү үйрөтүүчү иримдер иштейт. Окуучулардын айтуусунда эми алар окуудан жана спорт оюндарынан алдыңкы орундарды алууга даярдана алышат. Калия Карыбекова, Үсүн Камчыбеков, Толгонай Турсунбай кызы, билим жаңылыктарына.